Кантип, субханалла, тапкан акчаңа береке болуш керек? Биринчиси, тапкан нерсеңди эч кимге айтпа, билбесин эч ким канчадан. Жана кээ бир коммерческий эмелер бар го, жана жумуштар бар. Ошол жерде карасаң, мындай коммерческая тайна деп, канча айлыгын айттырбайт, жазып алат тиякта, айтпайсың эч кимге депчи. Билесиңерби ушуну? Ошо компаниялар өсүп баратканын байкайсыңарбы? Жашырылыш керек. Канча коюң бар, канча уюң бар, канча бир күндө табасың, кирешең бир айда канча. А жана карасаң, мен бир айда монча таптым, монча кирешеге жеттим деп, жанагындай чыга калып, коуч боло калганда карасаң, банкрот болуп жатып калышат. Анан телефондон көрөсүң, карасаң, коуч болуп аткан бир күнү мага келип калат да, эмне болсо иш болбой калды дейт да. Все, сеники болбойт уже, все уже. Адамдын көзү бар, көзү атып салат, болду, тыгылып каласың бир жерге. Ошол себебинен, субханалла, башка бирөө сеникин укпасын. Хасан Басри айтат: эмне кылганыңды, эмне кыларыңды айтпа дейт. Ошондо 10 жакшылыкка жетесиң. Биринчиси, бул дүйнө бай болосуң. Экинчиси, тапкан кирешең кандай болсо, чыгашаң ошончолук болуш керек. Кирешеңен чыгашаң көп болуп кетпеш керек, түшүнүктүүбү? 10 сом тапсаң, 10 сомду мороженое жеп салбаш керек да. 50 тыйынына мороженое же, 9 сом 50 тыйын кайра эмне кыл, ишке сал деген сөз. Үчүнчүсү, ар бир таап атканыңды, дайыма кылып аткан ишиң кеңешип кылгын, машвара менен кылгын, кеңешип. Анткени сен кеңешүүнүн аркасында сөзсүз ийгилик бар. Кайсыл иштер кеңешпей кылынса, бааланбай, маркетинг деп коет, билесиңерби? Бааланып, кайсы нерсе, бүт нерсени кылыш керек. Анан бул төртүнчү нерсе, кошом муну Азирет Умардын: биздин базарга дейт, биздин базарга соода илимин билбестен келбесин дейт. Азыр көп банкрот болгондун баардыгы тең тоодон чыга калып туруп, тиги компаньондон кредит ала калып туруп, эмеге кире калган базарга. Ал ойлогон да, жанындагы бирөө 570 тээп атса, а ушинтип эле тебей калат экен депчи. Жок, субханалла, андай болушу мүмкүн эмес. Соода илимин билбестен, жок дегенде финансовый техникум окуп алгыла, бир колледж окугула, жок дегенде ошону, жок дегенде могу калькулятор иштеткенди үйрөнүп алгыла. Ошол сооданын илимин билбестен базарга жолобосун деп. Мына төрт нерсе.